Техниканын заманы. Демек, достор, терең билим алалы, билимдерди курал кылып колдонуп, өлкөбүзгө салым кошуп калалы. Кумтөр Голд Компани Кыргызстандын билим берүү мекемелерине жардам берүүнү улантууда. Балыкчы шаарындагы Саякбай Каралаев атындагы №6 орто мектеби Кумтөрдүн жардамы менен эки компьютердик класска ээ болду. Тышкы башкаруу киргизилгенден бери компания илим жана билим берүүнү өнүктүрүүгө байланышкан долбоорлорду активдүү колдоого алып келет. Билим берүү системасын колдоо компаниянын социалдык саясатынын маанилүү багыттарынын бири. Дагы бир ирет ушу биз Кумтөр компаниясына ыраазычылык билдиребиз, анткени мындан да тышкары биз көптөгөн суроо кайрылуулар менен эл тарабынан, биз мэрия тараптан, ушу биздин соц бөлүмүнөн аябай көптөгөн кайрылууларыбыз болот. Кумтөр эч качан бизге жок дебей, ушу колдон келишинче өзүнүн жардамдарын берип келатат. Саякбай Каралаев мектебине берилген бул компьютерлерге баардык керектүү программалар орнотулган. Мындан тышкары Кумтөр тарабынан интерактивдүү такталар, проекторлор жана эмеректер кошо берилди. Кумтөр компаниясынын келечек ээлерине жасаган бул камкордугу сөзсүз өз жемишин берет деген ишеничтебиз.